Мына бүгүн өтө сонун күн болуп турат. Менин бул кызматта иштегениме быйыл 5 жыл болуптур. Шүгүр деш керек. Ал эми Самат эним, сен өз тармагыңда үзүрлүү көп жыл иштеп, бешене териң менен жетекчи болдуң. Тимур балам болсо өз күчү менен жакшы окуп, бүгүн кызыл дипломду болду. Сени ишке сүйлөштүм. 1 айдын ичинде жайгаштырат. Куттуктайм балам. Алло. Да. Хорошо, азыр. Баягы айтылган сумманы даярдап, мен айткан жерге кел. Саламатсызбы? Саламатчылык. Келиңиз олтуруңуз. Не маселе боюнча келдиңиз эле? Мен бир жетирге алдым эле. Ошону бир жетекчи аябай көп акча сурап жатат. Бул кызмат абалынан пайдалануу эмеспи? Ошого бир жардам бериңиздерчи. Албетте жардам беребиз. Биз коррупцияны түп тамырынан жок кылабыз. Бизге ишенсеңиз болот. Рахмат. Рахмат. Бүгүн бир чоң тармактын жетекчиси Канат Кененбаев аттуу мамлекеттик кызмат адамы коррупцияга шектелип кармалып ыкчам тергөө иштери башталды. Эманын жакын туугандары кайсы бир кызматта жетекчи болсо дароо бошотулат жана ишке орношууга мыйзам жол бербейт. Канат ага, бул эмне кылганыңыз? Сиздин залакаңыз бизге да тийген жатат. Канча жылдан бери ачка тоок иштеп жүрүп, маңдай тер, ак мээнет менен эми жетекчи болгондо сиздин айыңыздан мени да кызматтан алган жатышат. Эмне жетпей жатты эле? Бүт баары бар эле го сизде. Ата, мен кече гана өз күчүм менен жакшы окуп, кызыл диплом алып жаттым эле го. Бул эмне кылганыңыз? Эми мени келечегим, максаттарым кандай болот?
эч бир ишке албайт коррупционердин баласы деп эл журттун бетине кантип карайбыз? Айланайын Канат, бизде баары жетиштүү эле го. Эмнеге андай жолго бардың? Биз деле убагында ошол сен акчасын алган адамдай карапайым эмес белек. Өткөндү унутуп калдыңбы? Сен бир катаң үчүн мал, мүлк, үй жайыбызды алып койсо көрөр күнүбүз не болот? Туруңуздар, сот келатат. Орун алыңыздар. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 337 беренеси менен айыпталып кармалган Кененбаев Канат Алиевичтин иши ачык сотто каралат. Урматтуу соттук отурумдун катышчылары, Кененбаев Канат Алиевич кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланганы тергөө учурунда жана соттук териштирүүнүн жыйынтыгында толук далилденди. Сот Кыргыз Республикасынын атынан өкүм кылат. Кылмыш жаза кодексинин 337 беренесин жетекчиликке алуу менен Кененбаев Канат Алиевичке 25 000 сом өлчөмдө айып салынсын. Жана мүлкүн конфискациялоо менен өмүр бою кызмат ордун ээлөө же болбосо белгилүү бир иш менен алектенүү укугунан четтетилип, 10 жылдык мөөнөткө эркиндигинен ажыратылсын. Апа,